Кыргызстан аймагында жакынкы күндөрдө Сабар айы күтүлүүдө. Бул 19 апрелде Чүй, Талас жана Жалал Абад, Баткен облустарынын Тоолуу райондорунда жаан-чачын күтүлүүдө. Ошондой эле 20 апрелден баштап түнкүсүн кээ бир райондордо жаан-чачын күтүлсө, күндүз көпчүлүк аймактарда мезгил менен жаан-чачын жаашы, ошондой эле Чүй, Талас жана Жалал Абад, Ош, Баткен облустарында жаан-чачын катуу жаашы ыктымалы бар. Бүгүнкү күндөрдө абанын температурасы 25 градустан 30 градуска чейин жетсе, 20 апрелде абанын температурасы 19-24 градуска чейин төмөндөшү күтүлөт. Тоо этектеринде жана тоолуу райондордо дагы температуралар төмөндөп, күндүзгү температуралары 10-15 градуска чейин тоо этектеринде төмөндөйт жана тоолуу райондордо температуралар түнкүсүн 0 градустан төмөн болуп, -5 градуска чейин жетсе, күндүзгү температураларынын дагы 0го жетиши күтүлөт. 24 жана 25 апрелдерде ушундай турук Сабар айы дагы сакталып, температуралардын мындан ары да төмөн болушу күтүлүп жатат. Тоолуу райондордо жана тоо этектеринде температуралардын 0 градуска чейин жетип жана төмөндөшү ыктымалы бар. Азыркы маалымат боюнча алганда, ошол абанын температурасынын төмөндөшү түнкүсүн көбүрөөк айтсак, бул тоолуу райондордо болуп жатат жана түндүк Кыргызстан түндүк аймактарындагы Талас жана Чүй облустарында, Ысык көл жана Нарын облустарында абанын температурасынын дагы төмөндөшү ыктымалы бар. Бул түнкү температуралары 0го чейин жетип жана ошол тоо этектериндеги дыйканчылык жүргүзгөн жерлерде абанын температурасы 0го жетип, үшүп жүрүшү ыктымалы бар. Бул азыркы маалымат боюнча бул жакындаган сайын дагы такталып, эгер ушундай коркунуч сакталган болсо, шашылыш эскертүү берилет.